Ушунчалык кыйналдым. Сейчас мы находимся в Узгенском районе, в Джазы айыл өкмөтү, и покажем вам одну семью, которая мечтает жить, как вы. Бул жак Надыр ага, келинчеги Таңак. Анан азыр 4 айдан бери мына ушул сөрү жашап келатат да. 2014 ушул бутунан сынып, ошол сандарынан кеткен үчүн азыр дагы ириң агып атат да. Биринчи ушу чатырды куруп, чегим жок, үйүм жок деп, ошо тепкичте жаткам көк муртунан. Азыраакты салып кой, болбой калды, ылаа батып кеттик. Мен Ахмедов Надырбек, 2014-жылы ушул жыгылып, ошодон кийин операция болуп, буга чейин мен жакшы эле басып жүргөн элем. Эми азыр оорукчан болуп калдым. Тууган урук, эл журт менен нөлдөн баштап ушунчалык көтөрүлүп калды, Аллага шүгүр. Ушул иштин бүтүшүнө муктаж болуп жатабыз да.